Алайлыктар простатит болду деп атпайбы. Мен Алайга концерт коюп барып калсак, чыгып «Ассалому алейкум, простатиттер» деп баштайт экенбиз да. Мен бир простатит досум бар эле десе эле, «Алайлыкпы? О жерде бир аксакал өлүптүр жакында», а бечара простатит болсо керек да. Деп деп. Кайымадам Айчиев, мынабу намазканаңыздарды жоюш керек. Эмне себептен? Мен айылда, тоодон алайлык болом. Намазканаларды барып көрсөңүз, ысык суусу жок, шарты жок. Бүгүнкү күндө Алай районунун Жошоолу айылынан 40 аксакал простатит болуп өлдү. Мен мындай деп айтайын. Ошондой эле бүгүнкү күндө биздин жаштардын баардыгы простатит менен ооруп атат. Эмне себептен? Себеп дегенде, түшүнүп түшүнбөй беш маал даарат ала беришип, бүгүнкү күндө Кыргызстан боюнча, менин оюмча, простатит боюнча биринчи орунда турабыз.